Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 31 январь 2024 жыл, туугандар. Кара Кулжа районунун Кара Кочкор айылында мына ушул сындуу ат сатууга чыгып атат, туугандар. Буюрса, мына ушул ат боюнча катар маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Көрүп атасыздар, кулак башы, мүчө башы келишкен ат экен. Ассалому алейкум. Ака, бул ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду аттын? Экинчи ат, үч асый. Үч асый болду мына. Үч Экинчи асый, ат, үч асый жаш экен. Ден соолугу кандай, ака? Ден соолугу, ичип жешине жооп. Ичип жеши, ден соолугу таза, буттары томук сомук эч нерсеси жок? Жок. Мына порода кандай, ака? Порода кыргыз эле жылкы бул деле. Бул деле кыргыз жылкысы. Чуйский да эми. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,60. 1,60 чыгат мында. Плюс. 1,60 плюс дейт, туугандар. Мына жанынан да көрсөтүп коелу. Чек чейип жаткан жаныбар 1,60 плюс дейт. Бойка. Бойка, кличка Бойка дейт. Бул дагы мына тик туяк экен, туугандар. Жанында көрсөтүп коеюн мына эки туягын. Тик туяк, көкүрөктөрүн караңыздар, көкүрөктөрү дагы кеңири. Артыңкы туягын дагы көрсөтүп коеюн. Мына эч кандай томук сомук жок, ака? Жок. Томук сомук андай нерсеси жок дейт. Аркаңкы сорланды. Тепселенген жери бар кичине. Улакта тепселен эми, улакта любой эле ат тепселенет. Мына караңыздар, туугандар, мүчө башы, сыны келишкен, Алланын өкүмү менен жакшы нерсе экен, туугандар. Улакка кандай, ака? Улагына жооп. Улагына жооп, чабылып жүрөт. Чабылып жүрөт. Үйүргө кандай? Үйүрүнө дагы жооп. Үйүрүнө дагы жооп. 3 жылдан бери үйүрдө. 3 жылдан бери үйүрдө дейт. Мындай бастырыңчы, ака, басыгын көрөлү. Чуркаштары кандай, ака, күлүкпү? Күлүк. Күлүк. Тарбиясы келишкен. Тарбиясы келишкен. Кайтарып коеюнчу, ака. Анча жетиш кыйын. Кетет тең, а. Мына таза, өзүнүн жакшы жылкы экен, туугандар. Бурундарын көрсөтүп коеюн ушул жерден эки жака. Болду, ошол дарбаза коюп туруп, бир узатып койгон, ака, журкатып чабып жаныбарды көрөлү. Көрүп атасыздар, бир кое беринчи эми, ака. Мына жаныбар атат го, кетти. Көрөсүздөр, туугандар, мына ушундай жакшы жылкы издегендер агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланышасыздар. Андан кийин келип, өзүңүздөр дагы минип көрүп, чаап көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Ака, баасын канчага коебуз мунун? 3,5 миң доллар, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар экранда номерине байланышасыздар дагы, келип, минип көрүп, чаап көрүп дагы алсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Кара Кочкордо мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.